Пенат регионнага түйүмө карасак асира быйыл каңы тагыр да элбек кайыскаларга кыттар. Манна ортоан ал үйрөк кыгаларын дурубеларынан качакта у студионнара билийлерин сатабылларын тургуталлар. Быйылгы чемпионат бүгүнгөттөн 6-ны 10-үс күнүгө диэри Жокускайгуна Нерингириге 14 араас былаакынан ытылдыр. Алдан тангелилер, один алдан медколледж, он жатайский медколледж, он бебит якутский медицинский колледж, участник тарвалар. Тут модуль на каталлар. Главный эксперт поламан именно то, нянги улелир эксперты, рекоретюмин, киллер улелерин, документация ларен, оценка баллар, нинталар ларен коревин. Сахасирейде мастерствотын национальный чемпионаты 2016 жылдан кыттары чолугу республика чейин 5 команда көмүскебет болгону 4 сылыгер күрөктеги тагыма үрдөтү кыттачы казда бүк элбети. Ол кудук быйыл 134 конкурстан 3 бөлөккө үйрөнүүчүлөр, студиондор, онун специалисттер деген арасынан күрөктөлдү.